2026-жылдын 12-августу, Жалал Абад облусу, Ала Бука району, Кара Өңкүр айылында кезектеги аксакалдардын отурушу. Мирзалим Ажыбованын үйүндөбүз. Чаткал, Ала Буканын аксакал, саяпкер балбандары менен Мирзалим Ажыбованын үйүндө бүгүн коноктобуз. Бүгүн мына Кудай кааласа, Мирзалим акамдын үйүнө аксакалдар отурушубуз бар эле, келдик. Ушул үйлөргө кут барака кирген болсун. Кылган эхсандарыңыздын соон өтүп кеткен ата энелериңиздерге, ончо мынча карындаш уруп өткөндөргө соон багыштап кылып, жайлары жаннаты кут рахмат кылган болсун олорду. Артында калган тирүү сиздерге окшогон, биздерге окшогондо Алла Таала дайым бактылуу кылып, дайым ойноп күлүп жашай берет. Allahu Ekber. Жакшыга жанаштыр, жамандан адаштыр. Аллаху Акбар. Кандай, тынчпы? Бала чака жакшы. Жакшы. Ден соолук жакшы. Кол көтөрүп алып. Каяка десем, ала чай ичип отуруп келем дейт. Бияка жүрүң. Бияка жүрүң дейт. Чай иче турган жер бар. Жашаа динге кайта. Жашаган казагыман. Аллаху Акбар. Allahu Ekber. Hoş geldiniz. Osmanlı. Ülkem ошондой келин болду деди. Уктум, бирок жолун көрбөдүм. Ошондон ашып кетет кызыл ташка деди. Чаткадан жол келеси да. Качан? Башында болгом да, көк ат Мырзаканын артына калып меники болгон. Бак мырза деле ошондой. Одон табак алгыла. Мырзака өңөрүп. Мынакей, биздин аксакал, саяпкер балбандардын кастери Орозолон. Мына жакшылыктарга, Кудай кааласа, жакшы немелерге иштедиңиз, аксакалдардын берген тыйыны. Мына көп болсо мастай кылып, бас менен көп кылып койду. Ha? Ал банда койбойт. Ал бан. Өзүнөн кол жүгүрөт. Кырчаңгылар чыдабайт, чыдабайт. Жок, азыр топпойбуз. Топпойбуз. Ошону бирөө алып, алып койсо, нам пан чай. Алтын коюш дейсиңби? Зор балада. Шумсада иштеп жатырбы? Не? Бактын ичиндеби? Жок. Иштесе болобу, базардын шөйдөгө топтолбойбу? Жер ортосу. Мага барыбыр. Сумсар шакаптар да бар. Чакаптар да бар, ошону айтып атам. Сумсар азыр парктын ичинде жүрүп баягы деди. Ошого мен ошого дем оюмдан да майдасына ошо. Сумсаран боло берет. Сумсаран боло берет. Кандай азар? Эшик эшик үймө үй жүрбөйт. Жок, ошону кошсо болду, ошо тугузуп коюш керек азыр каптарга. 4 күндөн кийин чечим болот. Энди Алыңыздар. тууганда дагы мастасы. 12. Аксакал жашай бересиздер. Алыңыздар. Кол колго сугуп кой. Колго суу. Ошо боюнча кое бересиң. Жеттиби, кара? Жетти, жетти. Агыла. Жетти, жетти. Жакеме койдуңузбу? Эмне? Ve maksat. Var o makineni arkaya bildirtme böyle kapı kapı kapı. Kuruyla böyle. Bir çıkar. Жок, коем анан. Урматтуу аксакалдар, балбандар, саяпкерлер, мына Мырзалым акем ушинтип дасторкон жазып отуруп, Мырзалым акеме рахмат. Тапкандары тойго буйрусун. Ушундака отуруштардан көп көп кылып бере берсин, аттары жүгүрө берсин. Анан баардыгыбызга ден соолук, элибиз, журтубуз тынч болсун. Аман эсен эл катары ойноп күлүп жүрө берелик, а? Ассаламу алейкум, урматтуу жаамат. Мына бүгүн Кара-Өңкүр айылында Мырзали мажыныкында отурук. Бул Мырзали мажыныкында отурушка келдик. Мына туз насип экен. Бүгүн мына Нармат ажам келип калды. Тажиматиге келип калды. Мына буларга рахмат, ушунчалык чакырган экен. Энди эмне болсо да тынччылык болсо, жакында мына эгемендүүлүктөн көчмөндөр оюну болот дейт. Көчмөндөр оюнуна да сүйлөшүп атырык, насип болуп калса барып келебиз. Мырзали мекеге эмне дейбиз? Үйүнө тынччылык каалайбыз. Тез тез ушинтип чакыруу боло берсин адамдарда. Тынччылык каалайбыз. Бала чакасы менен аман болсун, тапкандары тойлорго буйрусун. Тойдон неме кылбаң, Мырзали меке, майли, көп жашаң. Кудай кааласа, тынччылыктар болсун. Ассаламу алейкум, достор. Аллахка мактоолор болсун, пайгамбарга салават саламдар болсун. Ушундай күндөргө жеткизгенине, тынч аман жолуктурганына, сүйлөштүрүп, мейирлештиргенине өзүнө мактоолор болсун. Заманыбыз тынч болсун. Мырзали мекенин бүгүн чайын ичип, дамын татып отурабыз бул жерде. Мырзали меке, рахмат сизге. Ушунча дасторкон жайып, досторуңузду күтүп, бала бакыраңыз менен аракет кылып отурганыңызга, сиздин дайым ушу дасторконуңуз ушундай агын төгүн чачын болсун. Өзүңүзгө Кудайым узак өмүр берсин, күч кубат берсин, балдарыңызга, зуриятыңызга береке берсин Аллахым. Неберелериңиз өнүп өсүп, жакшы кудалардан, жакшы күйөө, жакшы келиндерден насип этсин. Ушу балдардын убайын көрүп, тынч аман эжем экөөңүздөр тең арып, тең карып, узак жашап, бактылуу жашап, ушу элине сыймык болуп жүрө бериң. Баарыбыздарга да ошондой каалооду каалайм. Аксакалдар, мына жаштарыбыз тынч болоюк, аман болоюк. Мына күздүн алгачкы күндөрүндө отурабыз. Аллахым, алтын күз деп, мына күзүбүз пышыкчылык, семизчилик, тынччылык, Аллахыма шүгүрлөр болсун. Аксакалдарыбыздын Кудайым аман бекем кылсын, дагы күч кубат берип, өмүрлөрүн узак узата берсин. Ушул менин кааларыма. Аман болуңуздар, тынч болуңуздар баарыңыздар. Рахмат, жаралар. Бул бизге ушунчалык мүмкүнчүлүктү берген Аллага чексиз шүгүрлөр болсун. Насип экен, мына бүгүн Мырзалиндин үйүндө дасторкондо отуруп, канча өткөн кеткенди айтып, жакшы сөздөр айтып, мына аксакалдарыбызды алдыга коюп, ушулардын мааны бекем болсун, жаштардын өмүрү береке берсин деп, жакшы каалоо тилектерди айтып отурук. Мырзалим, майли, тынч бол. Эми ушу сенин да бала чакаларың ушундай эл күткөн, эл сыйлаган, журт сыйлаган балдардан болсун. Үй бүлөңө тынччылык, токчулук, бала чакаңа иштерине ырбайыш, жүзү жарык болсун эл алдында. Дайым ушу аксакалдардын биздин тилеген тилектерибиз жакшылык. Ушу жакшылык дайым уланып, баардыгыбыздын ушу үй бүлөбүзгө тынччылык, токчулук болуп, жакшылык. Ушу сениндей биз дагы элге чай берип, аш берип, ушундай кылган күндөр болсун Алла. Рахманирахим. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, урматтуу жолдоштор. Мына бүгүн биздин достун үйүндө жайылга дасторкондо отуруп, баардыгыбыз аларга насип кылган экен, ушул келип отуруп, баарыбыздын тынч болсун. Бул дос мен жашынан билем, а сиздер картайганда көрүп атасыздар муну. Жашында өткүрбөгөн. Муну караганда көрүп Караганда картайганда көрүп атасыздар. Бул жашында өткүрбөгөн. Үч төрттөн небени жытты бу, жаңы жаңы небелерди. Андан кийин чоң той берген, о Ичкалыпта. Прицепти айлантырып коюп, полный район тоюнда чоң той берген. Ону көргөнбүз. Ошондо Картайганда көрүп Урал мотоциклине асана алып таштап, Таштап, баары үйлөр менен таштап, акыркы барт экен бул. Чоң той берген баласына. Аялына хам кулак сабастан, жыңалач кылабыз десем, болбосо кар үйлөрүн чечип кое берген бул. Азыр картайып турганды көрүп турам, өткүлүгү түгөндө. Алиги вахтамды эле Немат деген. Ошо немеге запись калды көрмөргө. Бир барканып айтты, Акбар дешим Мырза өткөр экен деди. Десем, кече мага кейін небен деди, эте менен Мырзадын эсебине туруп мага кейін небе дейт. Сырт Мырзадын алып коюп небен дейт. Жаңы небен алып коюп өткөрүлүп жашында. Эми картайган түшкө отуруп буга, ортого. Орток. Жакшылыгың жайык болсун, дайым небере дагы тойлоруң, чеберелер тойлоруңа орток. Муну ким тарбиялады экен? Сүйүтбек тарбиялады бекен же башка жерден тарбия алды? Тарбия алгандар, тарбия алгандар орток. 10 күн бала чыгарган аманда, тынччылыкта, үйлөрдөн тойлоруң тынччылык, жакшылыгың жайык болсун, орток. Кут береке. Куда кулумду, Махаммат үммөтүмдү, доско зар кылба, душманга кор кылба, кандын козогунан сакта, беймал өлүмүнөн сакта, куру уматыңды сакта, жакшыга жанаштыр, жамандан адаштыр, түр туман апаттардан, кырсык пырсыктан элди сакта, элдин ичине биз сакта, калк сакта, калктын ичине биз сакта. Жараткан өзүң жар бол, жан жакка да бар бол. Бисмиллахи рахмани рахим. Э Алла, ушунчалык бизди бирге жүрүп, бирге туруп, бир ушундай отуруштарыбызды уюшканыбызга биз өзүбүз абдан кубанычтабыз. Алла ушуну бизге насип кылып, баардыгыбыздын үйүбүздө ар жыл бир жолдон отуруп, куран тартып, жакшы жакшы сөздөрдү айтып, жакшы жакшы дубаларды берип, ушул бизге адат болуп калды. Мына бүгүн Кара Үңкүр айылында Мырзалым акамдын үйүндө отурабыз. Эмне дейт элек, ушул дайыма айткан тилектин жакшыларын, жакшы ниеттерин айтып өтөбүз, бүгүн да айтып өтөбүз. Мырзалым ака, дасторконуңуз жайык болсун, өмүрүңүз узак болсун, өрүшүңүз жайык болсун, королоруңузга койлор толсун, дала желелериңиз, уйлар толсун, бала чакаңыздар дайыма, небере чебереңиздер көп болсун, дайыма бактылуу болуң, бар болуң. Эч убакта Алла Таала кем кылбасын. Кыргыз элинин, мусулман элинин ымандуу, тартиптүү бала чакаларыбыздын өмүр ырыскы бийик болсун. Бизге Алла Таала ыман берген болсо, баардыгыбыздын небере чеберелерибизге, уул кыздарыбызга, карындаш уруктарыбызга, кыргыз элибизге Алла Таала өмүр ырыскыны мол берген болсун. Дайыма бактылуу болойлу. Алла Таала баардыгыбыздын үстүбүздөн назар кылып, өзү колдоп жүрсүн. Үстүбүздөн Алла Таала жакшылык күндөрүн, тойлорун, аштарын, мындай ынтымак, ырыскы насибелерин дасторкондон үзүлбөй турган баракасын берген болсун. Бактылуу болуңуз. Аллаху акбар. Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум. Бүгүнкү ушул жерге чогулган жоролор, аксакалдар, тең кыз, тең курлар. Мына бүгүн Мырзалам акенин үйүндө ак дасторконунда даам татып, ушунча сый сыпат көрсөтүп атканда миңден бир Аллага шүгүр. Мырзалим аке, бала чакаңыз, өмүрүңүз, ырыскыңызды Алла Таала берсин. Башыңыз тойдон чыкпасын. Той кылың, ак дасторкон салып, келген мейманды даамын тартып жүрө берсин. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум, урматтуу аксакалдар. Мырзалым акенин үйүндө бүгүн Кара Үңкүр айылында насип экен, ак дасторкондун үстүндө отурабыз. Иш кылып тынчтык болсун, аманчылык болсун. Мирзалим акени жаштайыман билем, иш кылып бул чектеш болду, биз Өзбекстандын чегинде эле жашайт эле. Мирзалим аке, машинанын түрүн миндиңиз, сиз минген машинам калбады. Аттын күлүгүн миндиңиз, жоргозун миндиңиз, иш кылып эл аралап жүрдүңүз. Мына эжем экөөңүз мына бактылуу болуп, мына неберелерди, чеберелерди көрүп атасыз. Иш кылып Кудай ден соолук берсин, дайым ушу үйүңүздө жакшылыктар болсун. Насип экен, умрага барып келдиңиз, мына зыяраттарыңыз кабыл болсун. Ар бириңиздерге ушундай ден соолук, аманчылык, жакшылык болсун. Эми баягы жаш өткөндөн кийин адамга ушу жакшы сөз, жакшы тамак, жумшак төшөк, ошолго эле муктаж болот экен да. Анан адамдын көңүлү, көңүлүңүздөр менен ончо мынча азилдешесиздер, көңүл калтырбаңыздар бири бириңиздердин. Жаш өткөндөн кийин көңүл өтө назик болуп калат, тем более. Баарыңыздарга ден соолук болсун, аманчылык болсун. Ушу Мырзалим акеникине окшоп үйлөрдө дайым жакшылыктар болсун. Ушу жеңем менен. Бакубат карылык, бакубат жашоо берсин, иш кылып ден соолук берсин. Мына Кара-Үңкүрдө да эл толду. Кара-Үңкүр дагы ушу Ала Бука районунда таанылуу айылдардын бири. Ушул баарыңыздарда ден соолук болсун, аманчылык болсун. Мына Ак төөнүн карды жарылган убакыт деп, мына бышыкчылык, тоюнчулук, күз келди. Иш кылып жакшылыктар эле боло берсин. Үйүңүзгө жакшылыкта келели дайым. Анан алдыда жакшы майрамдар, жакшы тойлор туру. Насип этсин баарыңыздарга. Аман болуңуздар, ден соолукта болуңуздар. Нурлан, сага да рахмат. Мына ушу мурунку Жаныш палбан, Мейман палбандардын тойлорун жаңыртып, бир ошо тойдогу адамдардын канча канча эмне деген адамдар өтүп кетиптир. Эми ошону көргөндөр дуба кылып, башка кылып, эңсеп, ошо баарыңыздарга Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин. Бир күнү дагы ошо бизди дагы бир эстей турган, бизди эңсей турган адамдар болсун да, аманчылык болсун. Ошо кымбатчылык деле эртерээк жоюлуп, токчулук, молчулук болсун, аманчылык болсун да, үйүңүздө дайым тойлор боло берсин. Мына куш келипсиздер баардыгыңыздар. Мына Мырзалы менен дасторкондун үстүндө турган баарыңыздардын өмүрүңүздөр, ырыскыңыздар балант болсун, небере чөйрөлөрүң ызат урматтарын көрүңүздөр. Мына токчулук экен, молчулук экен, элибиз, жерибиз тынчтык болсун. Мырзалымга рахмат, ушунча элди топтоп, ушундай Мырзалымдын шылтоо менен топтолуп отурбуз баарыбыз. Рахмат, Мырзалым. Өмүрүң узак, ырыскыларың бийик болсун. Небере чөйрөлөрүңдүн ызат урматтарын көргүн. Дайым ушундай дасторконуң ачык болсун. Эч нерседен кам болбогун. Урматтуу меймандарым, куш келипсиңер. Эч нерседен кам болбогула. Неме тилесеңер, Кудай максатыңарды берсин. Ушу той тамашада баскан турганыбыз, ойногон күлгөндөр бизге калат экен. Энди ошо мына эртең тойго сен бар, мен бар кылып отуруп, ниет кылгандар, насип кылгандар барып келет. Ондай тойдун нечөөлөрүн көрдүңөр. Одан чоң тойлорду көрдүңөр. Мына сак саламат экен түгөл, мына сүйлөшүп отурук. Мына биз да аксакал болуп калдык. Ушу баардыгы ушу тойго жеткизди. Ушундай агым төгүнчүлүктөн өзгө болбосун, эч нерседен кам болбойлук. Куш келипсиңер, меймандар. Куш келипсиңер. Ден соолугуңуздар чың болсун, өмүрүңүздөр узун болсун, мартабаңыздар балант болсун. Келгениңиздерге чоң рахмат. Майли. Ассаламу алейкум, урматтуу аксакалдар, атамдын зөөңгүлөштөрү, кадамыңар, келген кадамыңар кут болсун. Мырзали мекендикинде жалаң жакшылыктар болсун, тойлор болсун, жакшы күндөр болсун. Катарыңыздардан эч кемибестен ушу жакшылыктардын, жакшы күндөрдүн, бири бириңиздердин ушундай жакшылыктарыңарда дуба берип отуруш насип кылсын баардыгыңарга. Өмүрүңөр узун болсун. Баардыгыңарга ден соолук, бакыт каалайм. Бар болуңуздар. Бул отурушка себепкер ушу Карим эке болгон да. Эми бул Карим эке менен Кочкорбай экелер биздин арабызда бир 10-15 жыл жүргөн эле. Бул отуруштардын гүлү болор эле да. Гүл эле. Аккан дарыя да. Өмүрү кыска экен, өтүп кетти, өтүп кетсе да мына балдары, атамдын зеңгилештери экен, атамдын бирге жүргөн эртең чыдар экен деп урмат кылып, ушу бир күнүн жокко санап, экөө бизден калбай келатыр балдар. Экөөнө хам рахмат. Рахмат, рахмат. Ата көргөн ок жонот, эне көргөн тоң учат дегендей, ушу балдар ушу атаны сыйлап келип жүрөйүн. Болбосо булардын иши жок дейсиңби? Рахмат, эме, рахмат. Буга себепкер ошо Каримеке болгон башык отурушубуздун. Мына уюштуруучу, мына видеого чыгаруучулардын себепкери Көксеректе Сейдибал экенин баласы Акмат деген жигит бар эле. Өмүрү кыска экен, өтүп кетти. Бул жигит ушу себепкер болгондо, ушундай видеого тартып, элди мындай эл арасында таратып, анча мынча көргөн, билген, тааныш билген билиштер көрүп, сүйүнүп жүрүү да. Көп балдардан уктум мен. Рахмат. Рахмат, ушунчалык аксакалдар. Салт санааны айтып, үрп адатты айтып, ушинтип чогуу жүргениңиздерге рахмат деп, көп жаштардан мен рахматымды уктум да. Ошол рахмат, Нурлан, сага да. Рахмат сага. Кам болбо, сенин да тилегиң кабыл, мурадың асыл болсун. Ушу биздин жүзүбүздү жарыкка чыгарган болсоң, сенин да эл алдында жүзүң жарык болсун, балам. Мен не тилесең, тилегиң кабыл болсун, мурадың асыл болсун. Кулунуң өзү тай болсун, балдарың өзү бай болсун. Түндүгүң бийик, угуң узун болуп, керегең кең боло берсин, балам. Үйүңө кут болсун, Алла. Табактарды узатайлыбы? Баккалардын, кодоттардын, кетпес дөөлөттөрдүн, кең пейилдердин, жаштарга өмүр берген, калыларга маң берген, жаштардын өмүрү жаңы узун болсун, ырыскысы балант болсун. Шулардын жакшысын көрсөт, Алла, жамандыгын көрсөтпө. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Омин. Куран тилиден калкып, бүгүн өтүп кеткен жума ислам дининдеги кан момундарга багыштадык. Пайгамбарыбыз Мухаммад Мустафа Расулаллаху коомуна, үй бүлөсүнө, сахабаларына багыштадык. Ошонун катарында ушу омин деп кол көтөрүп отургандан өтүп кеткен ата энесине, чоң ата, чоң эненин, тайта тайна, жети кишисине багыштадык. Кудай өткөн, Кудай же жаннаты, Кудай рахмат кылгын, акыратына баш кылгын. Карагын көрүн жарык кылгын, кетирген кемчиликтерин кечиргин, Алла, жаннатыңан жай бер. Өткөндөрдү рахматыңа кылгын, тирилерди саламат кылгын. Раббана атина фид дунья хасаната, ахиратта хасаната, кина азабаннар. Рахматка я рахим. Кызмат кылган ушул үйдүн чөжөлөрү, уул кыздары жана келин кезектери, уул балдарына Алла Таала узун узун өмүр берген болсун. 90, 100 жаштан ашып жашайтыган Алла Таала өмүр берген. Я Алла, тооба кылдык, Алла, тооба. Ырыскысын мол кылгын, жүрүш турушун жакшы кылгын, ымандуу кылгын, бактылуу кылгын, саадаттуу кылгын. Дайыма кыргыз элинин алдында ата энелерин жолдогон жол башчылардан боло берсин, дайыма бактылуу болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун.